Качан эркек киши ниети бузулганда, мен могуну кыла албайм дегендечи, ошол нерсе туруп элечи, тетиги тамырынан кесилгендей жок болот экен. Мына бир эле мен могуну кыла албайм дегенде, эми ошону эле мен могу нерсени кыла алам дегенде, мен кыла алам дегенде, эркекте 1000 кишинин күчү пайда болот экен, акыл ордуна келип баштайт экен. Керек болсочу, эркек киши мен кыла алам деген сөзү мененчи стресске чыгат экен. Ошондо мотивация деген сөз чыгып кеткен, билесиңерби? Мотиваторлор монтип эле, субхана, Гитлер бар го, баягы фашист, туурабы? Чоң согушкан, экинчи дүйнөлүк согуш. Ошол Гитлердин сөздөрүн уккандачы, окуганда, мен Гитлерди окуп көрдүм, ошол жерде только мотивация экен да. Биз, биз, биз деген ушундай жалаң ушундай экен. Аны окуп атып элечи, субханалла, кантип мындай эме болуп калганын билбей калат экенсиң да, мындай немис, өзүң немис сезбей кеткенсиң. Эми, субханалла, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам болсо бизге уже мурун эле үйрөтүп кеткен болчу эркектин кандай болуш керек экен, аялдын кандай болуш керек экен. Демек, туугандар, келгиле, ниеттерибизди оңдойбуз. Кыла албайм дебегиле, эркектер, баарыңар кыла аласыңар, чын айтам.